Вот условно граница вот так по этой. 22-жылы 12-апрель, саат Зачем ты? 19:55. Максат чек ара заставасынын Селкана аймагында жайгаштырабыз. Буякта бүгүн ызы чуу болгон инцидент. Мына болуп турган кан жерден Тажик Республикасынын нарядын ок тийген ушул жерден. Бул деген Кыргыз Республикасынын территориясы болуп калат. Граница мынакей турган жокер, андан аркы мына каналдан өтөт, каналдан. Потому что здесь вот. Нет. Буяка эмнеге келдиң? Каналдан өтөт, ар жакта камерасы бар. Машину остановил туда, так точно. Я Дозорду, да. Ушул жерге чейин кирип келген. Алың эле, эмне кылайын? Менин алсын. Заправка кылайын машинада. Барбар, тез кылып Агар кел. Алысқа кетип турган болсо.